Арстан Алай экөөбүз мурда тааныш болчубуз, жакшы достордон болуп жүргөнбүз. Мен дагы бир сири айтып коеюн: ал Ат-Башыга мечит салып, өзү намаз окуп, туура жолдо жүргөн жигит болот да. Анан мурда, анан күндөрдүн биринде эле бир көзү ачык эжекебиз жолугуп калып, ага баягы акчалуу жигит, анын акчасын өзүнө баягы иштетиш керек болот, буруп алыш керек болот. Эми алардын максаты ошо да. Кармап алган дагы, ал кандай болот? Ал жолугуп калып туруп, анан буга өтүп кеткен тагдырын айтат. Айткандан кийин адам ишенет да. А негизи көз ачыктар өтүп кеткен тагдырды айтып аткан себеби, чындыкты айтпаса, адам ишенбейт да. А чындыкты кантип айтып атат? Ошол көз ачыктар айтып аткан сөздүн чындыгы каяктан келип чыкты десе, бул мынтип айтылат: адам, ар бир адам баласынын өзүнүн ичинде бирден сенин, бул карындашымдын, менин, баарыбыздын ичибизде бирден өзүбүздүн менчик жинибиз болот экен ичинде. Карыйын деп коет атын. Менчик жин бар. Ошол менчик жин сен бала кезден, төрөлгөндөн баштап көзүң өтүп өлүп кеткенге чейин ошол жин сени менен эмне кылат? Дайыма фикириңди буруп, өзүнүн ишин кылып турат. Шайтандын солдаты, мындай айталы. Ошол сени менен дайыма бир болгондуктан, сенин көзүң эме, эч ким көрбөгөн учурдагы кылган иштериң бар да, ошону ал билет да, ичиңдеги жиниң. Ошол себептен ал дайыма сенин эл көрбөгөн ишиңе күбө. Анан сен көз ачыкка барасың. Көз ачыкка барсаң, көз ачык өзүнүн атайын көзүнө көрүнүп сүйлөшүп, ошо менен договор кылып иштеген өзүнүн жини бар. Ал жинден келгенде, ал жин эмне кылат? Сенин ичиңдеги жиниңден информация алат, экөө сүйлөшүп, сага айтат. Бул көз ачык айтат. Анан мен туруп алып айтам: «Мирлан, ой, сен бала кезде моундай кылыпсың, тигиндей кылыпсың», — эл көрбөгөн нерсени айтып койсом эле, сен эсиң болуп эле: «Кокуй, бул балам жоолуя турбайбы, мен эл билбеген нерсенин баарын айтып койду кокуй», — деп туруп, анан ишенесиң дагы, мага кармаласың. Эмне себептен илешесиң? Ошо сени жолдон, эң негизгиси, Кудай деп бараткан жолуңдан чыгарыш үчүн, сени адаштырыш үчүн ушул чындыкты айтат. Өтүп кеткен тагдырды көп айтат негизи. Эми келечектегини кээ бир нерсесин чала була чындыгын айтып, калганын божомолдоп ура берет да. Анан кийин мисалы деле угуп калсаңар болот: «Баланчы жерден бир көз ачык чыгыптыр», — дейт. Бар, ушундай күчтүү көз ачык чыгыптыр дейт. Кийин эле ошо көз ачыкты карасаң эле, ал мындай тымтырс болуп эле башка жактан бирөө чыгып калат го. Баягы жин ар ким менен иштеп, көп адамдарды мен көз ачык болуп алып, аябай чогултуп, ар кимдин тагдырын айта бердим, айта бердим. Анан бир күнү жин башка бирөө менен башкага айтып кетип калгандан кийин, мага айтпай калды да. Анан экөөң айтып бер деп келсең, анан мен бул айтпай калгандан кийин мурдагы авторитетим түшүп калбас, жана мен калп айтып баштайм да, божомолдопчу. Анан калп айтып баштаганда, анан тиги жин мына даяр, өзү даяр жин болуп калды деп туруп кетип калат дейт. Ошонун сыңары. Ооба, Борончу байке, сөзүңүздү бөлөйүн дегеним, Күмөндар Абылов байкени мен конокко чакыргам НБТ каналга. Ошондо айткан: «Мирлан иним, мен Аллахка ишенбейм», — деп айткан. Бизде видео материал дагы бар десем жаңылышпайм. Ал киши менен сиз көп жылдан бери иштешип жүргөнсүз. Негизин алып караганда, ал ошол убакта дагы ишенчү беле негизи Күмөнөр байке бата кылып, мисалы, кандай карайсыз? Бул мындай, жанагы «Айыл өкмөт» деген кино болбодубу? «Айыл өкмөт» кинодо мен молдо болуп ойнойм го. Молдо болуп ойногондо биз бир комнатада жатабыз: Күмөндөр байке, Жамбул, тиги Абдылда байкелер, аксакалдар. Бир классты эме кылып, мектепти эме кылып алганбыз, арендаган. Ар бир класста мындай жатабыз. Анан мен ошондо намаз окуп жүргөн кезим. Анан кадимкидей эле кинонун шарты боюнча мен мага өзүмө эмеме ылайыкташкан размер менен молдонун кийимин тигип беришкен. Ал ого бетер жакшы болуп калган. Аны мен кинонун шарты боюнча кийип жүрүшүм керек, денем көнүп, мындай адаптироваться этишим керек да. Аны ошону менен ого бетер аны кийип алдым. Баргандан баштап эле кийип алдым. Анан эртең менен туруп азан айтам. Мен азан айткандан кийин азанды күтүп жатат режиссер. Андан кийин туруп алып, анан кийин кинону баштайм. Ошол учурда анан бир күнү келип намаз окуп атсам, түштө да, аркама келип бирөө отурду. Анан намаз окуп бүтүп, көзү өтүп кеткен бир туугандарымдын баарына эме багыштап, бата кылып, анан кийин артты карасам, Жамбыл байкем отуруптур. Анан ал мени тамашалап мынтип калды: «Сен аягында аябай көп фамилияларды айттың, сен кимдерди айттың?» — деди да. Анан мен айттым: «Мен өзүмдүн туугандарым көзү өтүп кеткен, ошолорго багыштап атпаймынбы», — десем, «Байкуш, сенде тууган деле калбай калган турбайбы», — деди да. Аябай көп экен депчи, тамашалап калды. Анан бир күнү Күмөндөр байке тамашалап калды мени мынтип: «Жай, тиги мен угушума караганда, беш маал намаз окуйт. Сен че то алты жолу окуй атасың деди да. Анан мен аны түшүндүрөйүн да, анан айттым: Күмөндөр байке, бул түнкү тахажут деген намаз болот, түн ичинде туруп алып өзүнчө окуйсуң десем, ал кандай тахажут деди да, мындай өзүнчө окуган дейт. Анан мен түшүндүрүш үчүн мынтип айттым да: өзүңдүн личный вопросторуң менен кайрыласың дедим да Аллагачы, ошондой өзүң үчүн окула турган десем, анан Күмөндөр байке тамашалап калды. Сен Кудайдан сурап бербесе дагы, Кудайды жакаалап, сен алат экенсиң деди да эмеңди депчи. Бул байкелерим, Күмөндөр байке, Жамбыл байкелер, 70 жыл эменин учурунда жашадык да бүт дин. Эме, Ленин өзүн жанагы Арстан Алай досума окшоп өзүнө буруп алган да, көңүрдү Алладан унуткарып туруп өзүнө буруп койгон. Элдин баары Ленин жасап берди, Ленинден суранабыз, Ленин, Ленин болуп атып, бүтүндөй Лениндин сүрөтүн илип, Лениндин эстелигин коюп, анын небереси көрүп алып, анан ушу Ленинге сыйыныш керек турбайбы деп, жанагы бул биздин атабыз болуп, жана эмелерге, тоо таштарга, эмелерге сыйынып кеткендин эмеси, жолу да ушундай болду. Поколение эле ата теги эмнеден сыйынса, эмне кылса, мазарга барса, и мазар берет турбайбы деп эле, анын баары эле макулук да. Ал мазардагы таш, ал өзүнө да жакшылык кыла албайт, бирөөнө жакшылык кылбайт, бирөөнө жамандык да кылбайт, ал жөн гана таш. Таш. Ошон үчүн ошондой учурда калыптанып, чоңоюп калгандыктан байкелерим кыйынчылык келип калганда иштеринен «О, Кудай, Кудай» дейт болуш керек да, мисалы да. Анан кийин мурда намаз окуп көрбөгөндөн кийин же тарбияланбагандан кийин баягы биздин азыркы учурда мен ушул нерсеге аябай неме болом да, жүрөгүм ооруйт. Азыр теңирчи менен мусулман деп эле эки бөлүнүп эле, аябай эле мындай вражда болуп кетип атат да ортодо. Бул туура эмес. Кудайды ар ким өзүнүн тили менен атайт: Кудай дейбиз, Жараткан дейбиз, Теңирим берди дейбиз. Бул ат. Бир эле Кудайды айтып атабыз. Орустар Бог дейт, арабтар Аллах дейт, туурабы? Ооба. Ушуну эле биз Аллах дейбиз, анан сен тиги Теңир дейсиң деп эле тиреше бербеш керек да. Биз баарыбыз бир Алла жөнүндө айтып атпайбызбы. Ошон үчүн биз тирешкендин ордуна бири бирибизге түшүнүшкө аракет кылышыбыз керек. Наоборот, азыр мисалы Арстан Алайды алып көрөлү. Арстан Алай өзүнүн ою менен адашууда кетип аткан болсо, шайтандын жардамы менен, Арстан Алайдын бейишке чыгып кетишине эми Алла улук да, биз билбейбиз, Алланын ишине кийлигишпейли. Бирок мынтип айтып кое берейин: ушул Арстан Алай досум азыр кайра «И мен кичине адашып кеткен турбаймынбы, мурда сонун эле Алланын жолунда жүрбөдүм беле» деп туруп, келмени келтирип туруп, адашууда жүргөн экенмин деп туруп, кайра өзүн ээчип келаткан адамдар бар го. Ошол ээчип келаткан адамдарга мен адашыптырмын, көрсө Кудай деген жалгыз экен, мен пенде экенмин, менин колумдан эч нерсе келбейт экен, мен алсыз экенмин, мен эле эмес, бүтүндөй дүйнөдөгү адамдардын баары алсыз экен, бир эле кичинекей эле микроб, бир коронавирус десе, мына баарыбыз кырылып өлүп калып атабыз, алыбыз жетпейт экен бул нерсеге. Алла кичинекей эле нерсе менен бизди түшүндүрүп, ошол оору аркылуу өзүнө жакындатып атат, ойлонолу деп туруп, намаз окуйлу десе, аркасында келаткан адамдардын баары намаз окуп кетет эле дагы, Арстан досум бейишке чыгып кетишине өтө эме болот эле балким деп ойлойм. Балким ушинтип адаштырып, адаштырып барып, ошого көңүл бурдуруп барып, Арстан Алай өз адашуучуларды өзүнүн аркасында топтоп атпайбы. Шайтан бул эмне дейт? Шайтан бул элек. Бул элек жаман адамдарды өзү менен алып кетет дагы, жакшы адамдарды калтырып атат деп атпайбы. Арстан Алайдын дагы бир жагынан алып көргөндө, бул адашкан адамдарды өзү менен ээчитип, анан ошолордун жүзүн көрсөтүп атат, ошого болушуп, сен акмаксың деп, сен мусулмансың деп, сен тигиндейсиң, Кудайың мындай, тигиндей деп жаман сөздөрдү айтып аткан адамдардын баары, адашып жүргөндөрдүн баары ким экенин айырмалап берип атат. Эми колдон келсе, алар менен урушпай, сен теңирчи элең, анан сен мындайың элең, тигиндей дебестен, колдон келсе дават. Кандай дават? Мусулмандар өзүлөрүнүн кылган жакшы адеп ахлактар менен, бирине жасаган жакшы мээримдүү мамилелери менен айырмаланса, атаандашуу жоголот. Маселен, Америкага барып калсаң деп коелу, көчөдө бир киши жатса, баары жүгүрүп келип ошол кишини карайт экен. Окуй деп скорый чакыртышып, ооруп атат, келгиле, жардам бергиле деп, баары переживать этип ушинтет экен. Биз мусулманбыз. Көчөдө бир киши жатса, намаз окугандан 17 киши өтүп кетип атат, бирөө кайрылса кайрылат, кайрылбаса кайрылбайт. Өткүзөт. Кана биздин мусулманчылык? Парыз. Биздин адеп акылабыз кана? Ошол себептен ушуга окшогон өзүбүздүн туура эмес бири бирибизге жасаган мамилебизден динге ишенем деп, Кудай жолуна түшөм деп аткан адамдар эмне болуп атат? Терс көз карашта болуп, кичине унутулуп баратканда, же намаз окугандардын кийими, же алардын сакалы ушундай башка улуттардын кийимдерин кийип алгандыктан, кыргыз деп чоңойгон. Мен билем, Күмөндөр байке азыр эметип атпаймынбы, Күмөндөр байке кыргыз деп аябай эме кылат да. Күйөт. Күйөт да, мисалы, аябай. Патриоттук сезим күчтүү. Ошон үчүн мен ойлойм, Күмөндөр байкеге жанына Пакистандын кийимин кийип алып барып, сакалы менен турсаң, Күмөндөр байке вообще сүйлөшпөйт да. Эми мен ушул жөнүндө дагы бир нерсени түшүндүрүп коеюн. Урматтуу мен мусулман бир туугандарым, намаз окуп аткандар, мисалы, даватка барат го. Даватка барганда ыймандуу балдардын баары даватка барат, үйрөнүш үчүн барат. Бирөөнү акыл үйрөтүш үчүн эмес, үйрөнүш үчүн, өзүнүн тарбиялаш үчүн барат. Сакалды эмнеге коет? Сакал деген сырттан келүүчү жаман адаттардан сактап турат. Сакалчан киши сөгүнбөйт, сакалчан киши бирөө менен жакалашпайт, сакалчан киши мушташпайт, сакалчан киши кыздарды көрсө тийишпейт, телефон сурабайт. Элестетсең, сакалчан барып калжаңдап барып алып, чоңуз, мен азыр сакалым жок, спокойно сүйлөй берем дечи, берчи. Экөөбүзгө боло берет, сакал жок да. Көрдүңбү, ошон үчүн сакал ыйманды кармап турат. Сакал адамдын көзүнө көрүнүп турат. Ошол себептен сакалды коет. Бирок сакалды койгондо мындай бир өзүңө ылайыкташкан, өзүң кичике болуп туруп, сакалың моундай чоң болуп белиңде туруп турса, жарашыктуу кылып, өзүңө мындай тамак адам алынбай тургандай кылып, бир сакалды аккуратно койсоң, анан кыргыз өзүнүн каада салты, үрп адаты, маданияты менен айырмаланып келгенбиз ушул кезге чейин. Ошонусу менен сакталып калабыз. Кудай Таала адамдарды жаратканда ошентип, бирин сары, бирин кара, бирисин көзүн жымшык кылып, бирөөсүнүн боюн, ар кайсы улутту ар башкача кылып, бири бириңди таанысын деп. Кийим жөнүндө айтылган эмес, баарың бирдей кийингиле деген сөз жок. Мисалы, ошон үчүн эмне кылыш керек? Бизде жана, мисалы, телевизорду көрсө, интернетти караса, жардырып аткан ким? Афганистанда бирөө жардырып ийген, тиги Сириядагы неме. Өңүн караса, жанагыреки эмени, кийимдерди кийип алган сакалчан террористтер. Ошого калыптанып калганбыз баарыбыз. Анан эле бир күнү бир кыргыз аксакал же Күмөндөр байкеге окшогондор үйүндө отурса, эшикке бирөө келиптир, эшикке чыгыңыз дейт. Эшикке чыкса, эшиктин алдында даватка беш намаз окуган бир тууганым келген, беш террорист турат да эшиктин алдында. Аны көргөндө эле, азыр адамдар ушундай эмес да, көзүбүз көргөндө эле ошол жана кабыл алабыз. Көргөндө эле баягы адам, Күмөндөрдөй кыялы бар адам деп коелу, ал эмне кылат? Ачуусу келет дагы, бул эмне мага деп туруп, анан баягы тетияктагы жана жардырып, талкалап жаткан адамдар турат да эшиктин алдында. Мындайча айтканда, көзү менен көрүп, анан кабыл алды да жүрөгү менен. Ошол жака басып барганча ачуусу келип басып барат. Баргандан кийин тигил ыймандуу болду. Ассалому алейкум десе, алейкум ассалам, эмне дейт. Мына, көрдүңбү? Анткени алардын сырткы кебетесин көргөндөн кийин кабыл алып атат. Эми ушунун ордуна эшикте бирөө чакырып атат дегенсе, эшикке чыкса, эшиктин алдында кыргызча жакшынакай чапандарды кийип алып, башына кышында кыш боло турган болсо тебетейлерди кийип, жай боло турган болсо калпактарды кийип алып, беш бала турса, кудага келгенсип, белки күлүп чыгат да бала, ассалому алейкум, кандай, жакшы дейт. Эмне десе, ой, байке, кандайсыз, жакшыбы? Даватты өзүбүздүн менталитетке ылайыкташып дават кылыш керек да. Жакшы, байке, өзүңүз кандайсыз, бала бакыра жакшыбы, үйдөгүлөр жакшыбы? Ооба, мал жан эсенби? Кыргыз ошону жакшы көрөсүз да, мал. Ооба, мал жан жакшы. Анан эме, байке, убактыңыз бош болсо, бир мечитке келсеңиз, бир ыймандашып отурсак, жакшы болот эле десе, биринчи кабыл алганда жакшы кабыл алган адам кыргыз берет элек мечиттен деп койсо, десе, анан айтат, а десе, бул мынтет, и мейли, мейли дейт. Анан ичинен мынтип ойлойт: ушундай кийинип алып деле намаз окусаң болот экен да дейт. Жакшы. Өзүңдүн туура эмес кылган иштериң менен бирөөнү динден качырбай. Мына эки нерсени айтып коеюн деп атам. Пакистандын кийими, арабтын кийими, дагы каяктын кийими бар. Ушул кийимдер ал алардын национальный кийими. Ошолордун национальный кийими. Арабтар, мен баягы Меккеге барганда арабтар жоолук салынып жүрөт. Мен калпак кийип жүрсөм, бир араб келип, ой деп калпагымды кармап ошенткенде, мен берки жанымдагы балага айтып, тамашалап айткам: айтып койчу, мына жоолукту бизде аялдар салат, бизде мындай калпак кийет эркектер депчи. Жакшы. Бирок Ушул жерден туруңуз, Борончу аке, азыр жардамага өтүп коелу, жардама. Бир бүтүрүп, себеби мындай. Жок, сөздүн эмеси. Кийимге талап бар деп коет. То есть. ГАИ ГАИдай кийинип туруш керек, доктур доктурдай кийинип туруш керек, молдо молдодой кийинип туруш керек. Эми элестет, Чубак ажы кепканы моундай кыйшайта кийип алып, боюнан алтын илип алып, монтип монтип сүйлөп атса, эмне деп айтасың? Кызыктуу болуп калган турбайбы? Көчөдө бирөө ГАИнин кийимин кийбей эле, мага ушу спортивка кийип алып, анын колунда тиги ГАИнин жезли менен турса, бул бала ооруп аткан турбайбы деп өтүп кетип кала бересиң да, туурабы? Ооба. А эгерде кийими ГАИники болуп турса, токтойсуңбу? Ооба. Демек, кийимге талап бар. Бар. Ар бир өзүнүн кийимин кийип жүрсүн. Биздин кулк мүнөзүбүзгө жакпаган кийимди биздин намазкөй балдарыбыз кийип алгандыктан, эмне кылып атат? Биздин кыргыз бир туугандарыбыз эмне болуп атат? Ошондон эме болуп атат, динден алыстап же кошулгусу келбей, өздөрүнчө теңирчи болуп эле, ушундай нерсе болот.